Апаке, апакем ай, апам ай, эмгегиңе татыр эмгек жасабай тентип жүрөм, жарык издеп, ыр издеп, тек гана бир жөн адамдай жашабай. Тири шумдук кездер коштоп ыргагын, тирүүлүгүм, азабым да жыргалым, баарын сизге айтып туруп, апаке, шолоктоп бир келет анан ыйлагым. Ыйламакмын кур намыска кыйылбай, ыйламакмын алкымыма муунбай. Бирок ал ый болбойт, апа, тек гана бала кезде ыйлап жүргөн ыйымдай. Болот анда сагыныч да, бук дагы, болот анда сиз билбеген бүт баары, болот анда атакемдин капилет бала бойдон бул өмүрдөн учканы. Ал көз жашым — боз тумандуу күндөрүм, ал көз жашым — дос туугандан күйгөнүм. Агып турмак ар бир тамчы жаш менен айтылбаган арман муңу дүйнөнүн. Ошол ыйга көөдөн тиреп жашаган, жан сыздатпас сизден бөлөк жат адам. Баардык бугум, баардык муңум арылмак бала кездей сууратсоңуз, эх, анан. Туш тарабым туюк жол болуп, түшүнө албай жашоо сырында, түккө турбас ойду ойлонуп, түтөп, быкшып, өксүк сызында куурап жүрүп өтүп кетемби кунум чыкпай сокур тыйынга. Тайыз акыл бийлеп башымды, тайгаланып баскан жолумдан тааный албай бийик басымды, тагдыр күтүп эптеп чогулган, таратамбы кайран өмүрдү тамчы суудай кумга сорулган. Туюк болуп кайда барарым, туман болуп жазган ырымда, тузак болуп баардык тарабым, тирүүлүгүм туруп кыйынга, өксүп өксүп өтүп кетемби өмүр жетпей өчпөс бир ырга. Менин бабам мендей эмес, башка эле, катаалдыкты каптап өткөн, чегинбей ашпай турган ашууларды ашты эле, азуусу миз мезгилдерге желбей. Кыя жолдон чубап улуу көчтөрү кылымдардай кыркка тарта өтүшкөн, тоону көздөй көчүп жүрүп өздөрү тоодой бийик ыйык болуп кетишкен. Бар өмүрүн ат жалында сүрүшүп, айга чейин алып учуп жарышкан. Анан баары чексиздикке тунушуп, асман болуп, теңир болуп калышкан. Бийиктиктин билип эмне экенин биз билбеген ичен сырды ашты эле. Мен негедир өзүмдү иштен эземин, менин бабам мендей эмес, башка эле.